анан ошол Меккеде аябай сурангам да, 30 жаш негизи планымда 30 жашка чейин турмушка чыгып эне болуп калсам экен депчи. Ошол калоо тилегимди сурангам. Азыр буюрса августта 30га чыгам. Бир айга жетпей буюрса аман эсен көз жара болсам 30га чейин ошол кыялдарым орундалып калат экен да. Анан Кудай укту сизди. ооба угуп тур да меничи көрсөчү. Анан учурунда кыйын болгон. Сен популисттик көз караш менен эле кыргыздын улуттук кийимин кийип алдың, андай мындай деп. Ошол группаны баштап бараткан адамдар да жаман болуп, мүмкүн видеолор чыгарбай коелу, кайра өчүрүп салалы. Аябай көп эме болду да, бирок билинбегени менен биз коомго бир чоң резонанс жасадык. Кыргыздын улуттук кийимине дагы бир өзгөчө баа берилди. Ал жерде бир гана мода көрсөтүү эмес, чындыгында биздин кийимге суктанды. Биз андан тышкары дагы ибадатыбызды толук аткардык, жасадык. Бирок коомдо ар түрдүү ой пайда болду, пикир пайда болду. Бирок соңунда мен ойлойм, андан кийин дагы көп сүрөттөр келип турат да дайрекке. Менин апам Меккеге элечекчен барды, сизди көрсө болот турбайбы деген сыяктуучу. Мен аларды жөн гана ичимен көрүп сүйүнүп, анан коомчулукка деле чыгарбайм, бирок дайректен окуп, жакшы каалоо тилектерин угуп эме кылып коем да.